Короз менен түлкү. Орус жомогу. Короз түлкүнүн жытын алыстан сезип, шакка коно калды. Түлкү да короздун жакын жерде экенин сезип, кантип кармап алсам деп, ал түнөгөн дарактын түбүнө келип турду. О, мырза короз, согуш бүтүп, урушкандар жарашып жаткан чагы. Мени сизге элчи катары жөнөтүштү. Мындан кийин канаттуу, канатсыздар түлкүдөн коркпой эле койсун. Дарактан түшүңүз, бир кучакташып элдешели, дейт. Короз такыр үн катпай, угуп олтура берет. Эмне, сен кандай корозсуң? Түлкүлөр менен канаттуу үй айбанаттарынын достугун мына ушинтип кабыл алганы жатасыңбы? Түш, достошолу. Убактым жок, башкаларга дагы барышым керек, дейт түлкү. Короз дагы деле укмаксан болуп отура берет. Досум, түш ылдыйга, шашыл, кел, кучакташалы, деп дарактын башындагы корозду караса, сүйлөйүн деп жаткан экен. Элдешели десең, бул жакшы нерсе. Бул кабарды сенин айтып келишиң мени кубандырды. Сени менен кучакташат элем, бирок башка элдешкиси келген айбанаттар да бар экен. Тетиякта чуркап келаткан эки чоң ит дагы сени менен кучакташып элдешүү үчүн келатат окшойт. Токто, мен да ылдый түшөйүн, төртөөбүз кучакташып элдешип алалы, дейт короз. Анда түлкү: Ой, жок, унутуп калган турбайынбы? Менин абдан маанилүү бир ишим бар эле, деп айтып бүтпөй жатып качып жөнөйт. Короз болсо түлкүнү табалай карап, каткырып күлүп кала берет.